Эми бул жерде күн тартибинен кала турган маселелер: 2020-нын бюджетин жабабыз, анан 2020га боло турган эмне иштер аткарабыз, 21ге эмне иштер аткарабыз, ошолорду карап, жакшына плашпай, урушпай карап берсек, күн тартибиндеги маселелерди жакшылап коюп. Азыр сөз. Менде сунуш бар. Сунуштар барбы? Сунуштар анан. Сунуш жок. Сунуш, депутаттардын сунушу: ар түрдүү маселелерди биринчи маселеге коюп берди. Ошону колго салып койсоң. Жок. Биринчи отчету болбойбу? Жок. Биринчи ар түрдүү маселелерди киргизип алайлы, анан кийин отчетко анан. Жок, биринчи отчету болот, отчеттон кийин анан эме болот. Ошодон кийин. Депутаттар ар түрдүү маселени коюшка акысы бар да. Акысы бар. Мен Колго салып мен сунушумду колго салабыз. Өтсө өттү, өтпөсө жок. Колго салынат да. Ар түрдүү маселе биринчи каралышын. Анда бир эле 2020-ны жаппай эле аптап өтүп калабызбы? Жок, ар түрдүү маселе өтсө өттү, өтпөсө жок. Колго салына берет. Жок, бул жерде мындай да факт экен. Колго Бул жерде салма. мындай кылайлы, кел, бири бирибизге мына дагы жолу айттым, өчөшпөйлү, эме кылбайлы, кереги жок. И так кыргыз калкы аз калк элбиз, аке. Биз 6 миллион калк элбиз. Биздин жүргөн жолубуз да бир, иче турган суубуз да бир, жата турган жерибиз Жок, да бизде бир. төртүнчү маселени Ака, ар түрдүү талаша турган маселени эчтекебиз жок. Ака. депутаттар колдойт. Бакыт ака, Колдойт, колдобосо жок. 2020 Колго салып кой, эмени болду жаап эле. атканда, бюджет жаап атканда сиз жок элеңиз да. Ооба. Сиз жок элеңиз, сиздердин айлыгыңарда единственный бир Алишер катышты. Калган бир да депутат келбеди. Ошон үчүн биз азыр айтып коеюн, биз отчетубузду берип коелу. Кааласаңар, бекитип бергиле, кааласаңар, бекитип бербегиле. Кийинки ар түрдүү маселеге өтө бересиңер. 2021 жаап бергиле. Каалаганы. Айлыгыңызга киргизиңиз, Медер сен киргиздиң, онда Медер келди эле. Медер киргизсин, Абдыган ака киргизсин, Кыдыршаловдор киргизсин. Ал бул жерде көйгөй маселелер, ака, инвалидтер бар, пособие алгандар бар. Бүт баарын жаппай атасыздар да азыр. Ал силер жаппасаңар, кантип акча алат алар? Жок, кеңештин укугу да бул. Айылдык кеңештин укугу. Мен сүйлөп коеюн. Кеңеш кандай бекитип берсе, өкмөт ошону аткарат, туурабы? Аткарат, аткарат. Жок, Ошону мыйзам кеңеш колго чегинде. салып атат. Бир нерсе бар, Өтсө ака. өттү, өтпөсө жок. Кеңеш чечет. Ошону төртүнчү Мыйзам маселеге чегинде да, мыйзам чегинде. Ооба. Мыйзамсыз нерсени аткарып бербейбиз. Ооба. Биз ошо мыйзам негизинде. Болду, анда биз Колго экинчи жолу салып айтып коелу. берели дагы. Өтсө өттү, өтпөсө жок. Жок, мына болот. Мына болот. Азыр биринчи отчету болот. Депутаттар кааласа, биринчи ар түрдүү вопросту каалайт, кааласа, неме, отчет кабыл алат, кааласа, жаптырбайт. Депутаттардын Кааласа, иши. кабыл албай эле койгула. Азыр Ошону биринчи, депутаттар өтүнүч келтирип атат, имеет право биринчи ар түрдүү маселени биринчи очередке кой деп атат. Значит, колго салгыла, биринчи ар түрдүү вопросту карайлы да, анан кийин отчетко өтө берет. Ошо менин сунушум. Медер, ар түрдүү маселе бул 2021дин эсебине кете турган нерсе. Бизге келген мына немеде, чакырууда үч маселе коюптур. Үчүнчүсүн азыр төрага айткан жок. Муну төрага алып барсын. Төрагачы. Төрага, азыр Мунарбек отчетту берет да бизгечи, отчетту. Азыр сен алып барасың. Биз сизге кайрылып атабыз. Сизге кайрылып атабыз. Мына күн тартиби боюнча маселе болуп атат. Мына сунуш келип атат. Ушул үчүнчү, төртүнчү кылып ар түрдүү маселелерди кошуп бериңиз деп атат. Акырында сунуштарды бересиңер, кошулат, ошону колдоп кое бергиле анан. Мына төрагага айтып атам. Төрага азыркы бүгүнкү жергиликтүү кеңештин сессиясын алып барып атат. Сизчи, биз сизди тааныйбыз. Отчетту Нарбектен алабыз. Мына күн тартиби боюнча жакшы уктуруңуз. Азыр төртүнчү деп туруп протоколго киргизиңиз, катчы. Ар түрдүү маселелер дегенди киргизебиз деп депутаттардан демини көтөрдү. Колго салыңыз. Колдоо тапса, ар түрдүү маселелерден дальше кетейиз. Төртүнчүнү биринчи коебуз. Салып койгула ошол. Төртүнчүнү биринчи коебуз. Ооба, мындай да, мыйзам менен келтирген да, мыйзам бар. Протокол боюнча кетели мындай. Протокол боюнча, ар түрдүү протокол боюнча силер чакырып атат, справка боюнча. Ошо боюнча келип Бул жерде мыйзам да, бул жерде мыйзам айылдык кеңеш төрагасынын айлык маянасы чечилиш керек. Жок, биз аны айтпай атабыз. Азыр эки маселени айтып туруп эле, үчүнчүсүн айтпай атабыз. Үчүнчүсүн коюп берем деп атат го. Төртүнчү деп кошсоңуз биринчи. Жок, Анан кайсысы кошуп биринчи? берейин деп атпаймынбы? Жок, элексиз. Добушка салайын азыр. Колго салыңыз. Ошодон дальше кетейин. Добушка. Шашылмайлы. Төртүнчү кылып коелу. Жок, биринчи киргизсеңиз, анан кайсысы биринчи карашыңыз, отдельно добушка саласыз. Ар түрдүү маселеге добушка сал. Сал. Ар түрдүү маселелер төртүнчүгө добушка салам. Бүт баары. Баары макул. Төртүнчүгө. Күн тартибине кирдиби? Эми сунуш бар, урматтуу төрага. Төрага, мына сунуш бар. Мына төрт маселени бүгүн карай турган болдук. Ар түрдүү маселеден баштайлы деп депутаттар ушуну баары колдоп атат. Ар түрдүү маселеден баштайлы депчи. Ошону да колго салыңыз. Ар түрдүү маселеден башташ маанилүү деп айтып атышат. Үчүнчүгө болду. Отчет кылайлы. Жок, ушуну колго салыңыз. Ошондон баштап туруп, мейли, отчет кылса, отчет кылалы. Жок, мен сунушум неме, төрагага да, төрага колго салыңыз. Биздин суроого жооп берип койсун төрага. Анан сиз Ар ким укуктуу сунушун бергенге. Ооба, мен сөзүмдү уктуруп тургулайм, урматтуу депутаттар. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Мына бүгүнкү 2021-жылдын бюджетине жакшылап карап, бүгүнкү сессияны жакшы өткөрүүнү сиздерден суранамын. Анан азыркы ар түрдүү маселе боюнча мен өзүмдүн жеке оюмду айтамын. Жылда ар түрдүү маселеге келгенде биз өзүбүздүн маселелерибиз бүткөндөн кийин ошо ар түрдүү маселелер каралбай чыгып кетет. Ошон үчүн сиздерден суранам, сабыр кылып, төртүнчү маселени дагы до конца бүтүрүп коюп туруп, анан чыгып кетсек. Туура айттыңыз. Мына биздин Замир аканын Замирдин сунушун Колго салып, ар түрдүү маселени биринчи карайбыз деген. Жок, колго муну сунуш кылды го, салды, кайра эле сала беребиз. Жок, биринчи карап. Жок, анда. Жок, аны Ар бир депутаттын укугу бар сунуш бергенге. Отчет кылалы. Мына. Дагы кайталайм, сизге түшүнүксүз болот, төрага. Үч маселе боюнча чакырып. Түшүнсөңүз, ошо төртүнчү маселени эми өтүп алдык, кошуп алдык. Ошону биринчи карайбыз деп депутаттар айтып атат. Урсаңыз, азыр киргиздик туурабы, төртүнчү маселени Киргиздиңиз, ооба. Эми шашпай туруңуз, азыр отчет кылбайлы, өкмөт отчет Мыйзам боюнча биз эме сунуш берип атабыз, бизде сунуш кетиш керек. Анан жетет го убакыт, жетет. Биринчи ар түрдүү маселеден башташып калайык. Колго саласыз. Бул депутаттар жыйыныбы же айыл өкмөттүн жыйыныбы? Эмне үстөмдүк кылып атасың депутаттарга, мынандай кыласың, мынандай кыласың? Биздин ар бирибиздин укугубуз бар. Биз биринчи десек, биринчи болот. Төртүнчү десек, төртүнчү болот. Себеби биздин өзүбүздүн жыйыныбыз болот. Жыйында мен сунуш бердим, сиз кимге айтасыз аны? Мага айтасыз. Кимге айтасыз? Сен үстөмдүк кылып, ар бир депутатты мындай кыл, мындай кыл дешке акың жок да. Сен сунушту угушуң керек. Сунушту элге салышың керек. Болду ушу. Жогорку Кеңеште ham сунуш колго салат. Жок, мен түшүнүп атам, Алмаз. Биринчи порядка мыйзам боюнча, справка боюнча, не боюнча чакырып атат? Отчет боюнча чакырып атат. Отчет 21, үчүнчү, анан төртүнчү маселе деп бул медер сунуш берип атат, киргизип атат. Мыйзам боюнча кетеличи, акелер, бул. Мыйзам. Алсаңар мындай бере, көрсөтсөңөр көрсөткүлө. Ошол. Ала турганга ал дегиле, мына ачык эле айткыла, баягы айланып. Салсындар, законго кетип атат. Законго кетсе, биринчи отчет угуш, канааттанбасаңар канааттанбадым деп айткыла. Жок, азыр Анан 21-ди карагыла. Кийин төраганы алам десеңер алгыла, өкмөттү алам десеңер алгыла, да эмне кылып берели? Жок, ошо сунушун киргизип атабыз го, киргизип берди. Биринчи неме коюп коесуң, биринчи маселе. Биз мыйзамдын негизинде айтабыз. Биринчи коебуз деп айтып атат. Маселени төртүнчү маселе боюнча Ар жерде отчет көрүп алган берген. Сунуш коюлу, сунушту. Бу жерде чалган адамдар бар, эмне деле чалган болбойт. Юрист бар. Чакырып өткүз дагы, ошодон сурагыла. Мыйзамдын негизинде кеңеш кандай чечим алса болот? Очуртта сүйлөгүлө, очуртта сүйлөгүлө. Сунушту коюлу. Мен мындай кылайлы, акелер, сиз сунушумда мыйзам боюнча справкада не деп чакырылган болсо, ошону карап бергиле. Бул өкмөттүн талабы, биздин талап. Бүгүнкү күндө биздин талап. Эртеңки күндө бул ошо садиктердин, мектептердин питаниясы, садиктин питаниясы, колунда жок балдарга канчасы суранып келип атат, иш аткарылыш керек, айлык албай атат, мына айыл башчылар отурат. Жок. Жок, мына. Бул жерде Биздин карап бериңиздер, биз чыгып кетели, анан ар түрдүү маселеге киргизе бергиле. Бир вопрос болот. Бул мыйзам негизинде. Мыйзам мына сунуш берди го. Мыйзам негизинде. Мыйзам негизинде биринчиге коюп. Биринчиге коюп. Сессияга качпай чыгып кетсем акысы бар. Колго салып койсун, колго. Колго салып койсун. Алып бар эми, олар отчет берсин. Отчет берет. Бер. Отчет берсин. Отчет мен айттым, ака, не Жок, ким алып барат сессияны? Мен алып барам. Сиз алып барсаңыз, угуп туруңуз. Сиз алып барыңыз андачы. Алып баратат. Биз отчет Анда өкмөттү чыгарып туруп, анан кийин баштайлы. Ошондой сунуш Ошондой сунуш Сиз айтпай атасыз, сизден отчет аласыз, шашылбаңыз. Урмат, зерткандар баары болот. Сурайм, мен кетем. Баары болот. Анан кийин чакырайлы. Биринчи отчеттуу маселени, анан кийин өкмөттүн, анан Азыр кийин ар түрдүү маселени биринчи карайбыз, колго салыңыз. Бухгалтердин да бул жерде отурушка акысы жок. Биз чакырсак келет, чакырбасак кетет. Кандайчы? Биринчи биз суранып атабыз, депутаттар. Биринчи төртүнчү маселени разный деп биринчи вопроско койгула дагы, анан кийин төраганын маселесин бияктан карап туруп, Ошону сунуш кылгыла, давай. Катышуусу жок. Багында болсун. Замирбек, болсоңор, мындай эркексиңерби, эркекчи болсоңор, аке, бул мага чейин бекитип эле, кылып эле, жеп эле жүрдүңөр го, туурабы? Ушул адамдын ашынан эле жеп жүрдүңөр го, туурабы, туура эмеспи, ака? Кандай эч жок койгула. Баягы угуп туруң, баягы сөз чын, ака. Пустой, это пустой табак көп шалдырайт дейт, ака. Көп шалдырабаң, ака, андай кылбаңыз. Сиз биринчи мына сессияны угуп коюңуз, отчетун угуп коюңуз. Мен төрагалыгын берем, ака, жөн эле берем. Кимиң болосуң, сиз болосуз, демедер сен. Өкмөттү я мен тапшырып берем. Кимин мындай иштеп берем десеңиз, Андай кылбагыла, аке. Кани болсоңор, төртөөн бөлүнүп алып эле, төртөөн башка бирип жерде алып, ака. ойнойсуңарбы? Сен Жуманын ийини чукуй бербесеңер, мына реально болсоңор. Сен берме, биз алабыз. Сен берме, биз Ала албайсың. Мына карап. Оңой келбейт алыш. Карап туруңуз. Мына берем. Өзүң эмне болгоңор билем эле, төрагалык талашып мушташып кеткениңерден. Берем. Жакшы болсоңор, андай Андай сүйлөңүз, берем депчи. Ал процедура, мыйзам талабы боюнча алып барыңыз. Мыйзамда эч кандай биринчи отчет каралсын деген жер жок. Сессия чечет, отурумчу. Колго салыңыз ошону. Отчет угуп коюп. Баш башымга айтпагын, баш берем сага. Депутаттардын талабын сен эмне койбойсуң сен? Айдар аке. Отчет айтат. Мен да бир сунушум. Мыйзам боюнча отчет угуп коелу, болду. Отчет угуп коелу. Жогорку Кеңештен отчет кылат берсиңер, отчет кылып. Сунуш айттым, мен сунуш айттым, мен акылда сунуш айттым. Мен акылда Сунуш бер. Мен сунушумду укпасам, отчет ала бересиңби? Азыр сунуш койду эми, ошону. Мыйзамдан сыртка чыгып кеттимби? Айт. Жок. Юрист болсо кыйын экен, мыйзамдан чыгып кетпасамбы? Эми ошону Мыйзамдан чыгып кеттимби? Мен өзүм сунушумду айтып атам. Каала, колдо, каалабай, колдобо, сен өзүң ишиң ал. Мен өзүм сунушумду айтып атам. Туруп, мен дагы өзүм сунушумду айтып алайын деп атам. Уруксатпы деп айтып атам. Сен мага уруксат бербегенге сен акың жок мага. Жакшына мындай эле. Акың жок мага азыр уруксат бербей Сен коюшка. регламент боюнча алып бар ошону. Мен болду. Баш башта айтпа. Кааласында айт. Отчет берет. Айт сунушуңду. Сунушуңду айтып атам. Бул сунушуңду айтпай тур. Сунуш мындай. Сунушту угуп коюп атат. Мен мындай аксакалдык эле, эң биринчи аксакалдык эле атам. Сен көбүңөрдүн аксакалдык эле сөзүн айтып тынч эле. Көпчүлүк эмне десе, мен ошого кошулам. Депутаттардын арасынан чыгып кетпейм мен. Бир нерсени унутпайлы. Булардын отчетун уга берели. Менин сунушум дагы айтып атам, бул менин личный сунушум, өзүмдүн сунушум. Уга берели. Кимибизге жакпаса, биз канааттандырылбайт деп айтып кое берели. Кааласа, каалабай кое берели, туурабы? Эми ошону Абдыганынын сунушун колго сал. Биринчи отчет же ар бир маселени коелу. Ошону сунуш берип атат. Биринчи отчетко деп колго сал. Отчетко деп мыйзамда берилип атса, Экинчи, силер кайсы? Силер ошол боюнча чакырып атпайсыңар. Ошол боюнча чакырылып атса. Ошону мыйзам колго салбай деп атам. Тура айтып атат булар деле. Азыр биз кайсыл убакытты коюшубуз, биз чечебиз. Ооба, мындай. Биз чечебиз. Бирок мен суранып атам, бул менин өзүмдүн эмем деп атам. Угайлы дагы, айыл өкмөттүн отчетун угайлы. Кааласа кабыл алайлы, кааласа кабыл албайлы. Угуп алып туруп булардын отчетун. Анан буларды чыгарып берели дагы, баягы мен бузук телефондон уккан сөздөрүн угуп келдим. Ичимден мен машинага барган, ичимден бир тыйын чайыңарды биз буюрса ашыңар деген жокмун. Ошону угайлы, немени алабыз деп атыпсыңар, төраганы. Муну жашырган эме болот, азыр ачык айтабыз да, туурабы муну? Ошону өзүбүз айыл өкмөттү чыгарып берели айыл башына. Бизге катышып калса болду, өзүбүз чечели аны. Туурабы? Сен деле сунуш кылып атасың, бул деле сунуш кылып атат. Сунушту колго салбай деп атат. Сунушум айтып турбайбы? Ошондой деп атам. Отчет кылайлы. Өзүн берем эмес. Акысы Ошо ар түрдүү маселени жерге коюп койсун. Ошол. Отчетту Бул менин сунушум, эми силер кабыл Сен ошону колго сал. Биринчи, экинчи колго сал. Колго сал, ошону кайра. Колго салбайсың ошону, Абдыганы. Ар түрдүү маселени биринчи карап. Экинчиси маселени укпайды. Колго салам болуп тура, угуп турсаңар. Ар түрдүү маселелерди колго салам азыр. Анан отчет колго салам. Жок, анда Тура. Туура эле айткан. Туура сүйлөп. Колдосо өтө берет. Сиз мына көрдүңүзбү? Биринчи кайсы маселени карайлы? Отчет укпай эле силерге чыгып кете бересиңерби? Биздин укугубуз да. Укугум болсо, мен деле укугум билем заңды. Урматтуу депутаттар, кайсы маселе? Биз чечебиз, кайсы биринчи колго салат. Сен төртөө чечесиң бу жерде отуруп алып. Мыйзам колго салат. Мыйзамда мен протокол сунушту биз берип атабыз, суранып атабыз силерден. Жок, сунуш бересиз да. Жок, мына Урматтуу, азыр биз чечебиз, сиз аралашпай туруңуз, төрага менен сүйлөшүп алайлы. Сиз Мындай кылайлы, мындай протокол боюнча алып кете бербей, отчетту угуп алайлы. Менин маселеме жетесиңер, аке, мен өзүм айткам. Мен бир эле сүйлөйм, силер ошо эки, төрт жол сүйлөйм. Мен бир эле сүйлөйм, аке. Давай, отчетту. Замир, отчет укпайлы. Макул болуп атат. Голосование кой, отчетту биринчи калса, хорошо дейбиз. Добушка коюн. Салып койсун, эмне коркуп атасың эми? Ар түрдүү маселени биринчиге карабай. Ар түрдүү маселе. Башында Түрдү коюп берди го сага, кайра кайра. Жок, ошо биринчи Азыр сен диктатсың дагы, сен неме кылып атасың? Жок, протоколго киргизди го, сеники кайра кайра сүйлөп, эки сүйлөп атасың. Ошону биринчи маселени коюп койсуң. Мына камералардан тартып атат, элан көрүп атат. Ар түрдүү маселени колго салдың, көтөрдүң, киргиздиң төртүнчү маселеге. Биринчи карайт дегенди колго салат. Сен адаштырба мынары. Биринчи караган колго сал. Мен сунушуну, отчетту биринчи угабыз деген колго салайын. Колго сал ушунда. Отчетту биринчи угабыз деген. Алеке. Эми ар түрдүү колго Эми ар түрдүү. Эсептейли. Төрттө. Кайсы маселени салсаңыз? Ар түрдүү. Ар түрдүүнү алсаң да. Азыр ар түрдүү салып, төрт болду. Төрт болду. Ар түрдүүнү мындай. Эй, съемка кетип атат. Ал жалган палган болбойт. Отчет айтыңыз. Азыр мындай кылайлы, токтоп туруп, отчет салайын болду. Отчет сал. Биринчи отчет салам, колго салайын болду. Сал. Бир, эки, үч, беш, алты. Эми каршыга салды. Каршыны коюп кой. Каршыны сал да. Жок, каршыга салынат да буга. Биздики. Ар түрдүүнү сал. Ар түрдүү салат. Эми ар түрдүү сал. Эми ар түрдүү маселе. Бир, Сүйлө. Ана, болду. алты, жети, сегиз. Жок. 10да. 16тан жок. Большинство болуп кете берет. 16 жок де. Өтүнүч 22те болсо, 16тасы кол көтөрсө, 16та кылабы? 16та кылабы? Ар түрдүү маселени карайлы дагы, өкмөт чыгып турсун. Ошону биз башында чечип алайлы. Анан отчетту берет. Жок, ар түрдүү маселе, мен отчет биз беребиз, ар түрдүү маселени карайбыз. Отчетко 2020ден 21ге силер чакырабыз. Чакырабыз. Өзү чакырып туруп. А бизде катчыга отура берет. Айлык катчысы как свет адам бар болуп отурат. Ар түрдүү маселе, азыр кайсы маселени карайбыз? Биринчи эле мына Депутаттар өзү билет. Депутаттар өзү билет. Туурабы? Ар түрдүү маселени өзү чечип алат. Ооба, өзүбүз чечип алайлы, өкмөттөр чыгып турсун, немелер. Биз өзүбүз катчыбыз калсын, немелер. Отурсун да кылайлы. Мына отчеттен угабыз. Отчет угасыңар, эми экинчи маселеге коюп калды да. Мен Ооба. азыр биринчи немеде маселени, Төрөгали маселесин биз чечип алайлы, ошону чечип алайлы. Анан кийин Быйыл азыр ар түрдүү маселени караганга азыр бухгалтер бизге бериш керек эмки жылы мынанча сумма менен. Жок, ошону азыр биз ар түрдүүдөн кийин. Абдырахман аке, сиз Абдыган аке. Төрөгали маселесин чечелик, анан ошол нерсени чечебиз, аке. Буларды чакырабыз. Өзүбүз чакырабыз. Токтот, токтот. Уксаңар, Айдар аке, бүгүн сүйлөп коеюнчу. Азыр мына жердечи вообще эле башка маселелер киргизип мындай. Анда башка Протоколдогу маселе. Катка жазганда төртүнчү маселени ушуну кошуп коюңуз, ушуну изучить. Ар түрдүү маселени карайлы. Карайлы, болду. Жок, эми азыр сен максат азыр эми Сен азыр мындай экен да, оюңар төрага маселесин караш керек болуп атабы? Ооба, ошол эле, силер чыгып тургула, болду. Жок, карайлы, анан киресиз. Анан кире бересиңер. Мына, анан сеники кабыл алат. Биз уюштурбаган. Айдар аке, төраганын маселесин деген. Мына жерде айыл өкмөт келип бизге командовать эте турган эч кандай укугу жок. Туурабы? Биздин залда Биринчи эле мындай кылып турайлычы, Самат. Акысы жок. Чыгып мындай кылып тургула, биз Биз өзүбүздүн маселени карап, чакырабыз, 2 мүнөт. Биз 2 мүнөт убакыт мыйзамсыз айтсак, камера турат. бермек, любой юристке көрсөтөсүңөр. Мен эмне кылайын азыр? Пешенеси. Өкмөт, биз чакырабыз да азыр мына маселеден кийин, ар түрдүү маселеден кийин чакырабыз. 3 мүнөт. 5 мүнөт, 5 мүнөткө ham жетпейт мына. Анан мына бизде айыл башы, биздин айыл Амалига өкмөтүндө турат. Булар дагы эшикке чыгып турса, биз сураган маселени чечип алайлы, анан кайра киресиңер. Кайра киресиңер. Кайра киресиңер, акалар, чыгып туруп аласыздар. Эгерде биз мыйзамсыз карасак, мына видео турат. Карап, биз мыйзамсыз карасак, Эми айыл башы Жок, булар дагы чыгып туруп. Силерге көйгөй маселесин киргизип. Жок, бизге 5 мүнөт, 3 мүнөт, мына Өзүбүздүн маселени, өзүбүздүн иш, өзүбүздүн кабинет, өзүбүздүн ишкана бул. Кайра кирет. Биз Кайра башка кирет. ишканабыз. Силер Чыгып эмне кыласың? Барып чыгып кетсе балдар. Балдар чыгып кетсе эмне кыласыңар? Жок, катышып кол коюп алып чыгып кетеби? Жок, чыгып кете берет. Өткөндө силер чыгып кеттиңер го ошондо мыйзам. Жок, биз чыгып кеткен жокпуз. Биз келбей калганчы. 1 саатка 2 мүнөт күттүк. Айдар ака, депутатка кеңеш кааласа чыгып кетет, кааласа кирет. Каалаган маселени бекитет. Болду. Бекитет. Жогорку Кеңештен ушундай дейт. Болду. Кайсы маселени карайлы, урматтуу депутаттар, дейт. Болду. Ушу биз ушул эле мыйзамдуу негизде алып кетип атабыз. Мына Азыр ошого мына айыл өкмөт, зам чыгып турса, калган өзүбүз депутаттар. Если биз мыйзамсыз сүйлөсөк, мына азыр кайра көрөсүңөр. Угуп калды, келгенде угуп калды айтканыңы. Мына Мына катчы отурат бизде. Айыл өкмөт чыгып кетти деп атат депутаттарды. Мына өзү айтып атат. Телевидение укту, азыр тартылды. Болду. Айыл өкмөттөр мына өзүңөр чечесиңер деп атат, мына телевидение. Качып кет, качып кет. Бюджет берип атканда чакырабыз айыл өкмөттү, айыл башчыларды. 5 мүнөт убакыт бер, 5 мүнөт. Өзүбүздүн кабинетке 5 мүнөт киришке убактыбыз барбы? Сен бир тарапты тарт да, мына эки тарапты тарт да, бир тарапты. Полный айлантырып турду. Бар жок эле тартылды. Бүт айлантырып. Пожалуйста, шеф. Пожалуйста. 3 мүнөт. Эшик жак. Кунда эшик? Күн тартиби ар түрдүү маселе. Болду. Мына анау ыңдап атат. Жарайды. Ыңдап атат. Ыңдап атат. Алай, назардан алба. Кааласам чыгам, кааласам кирем. Мен башчы өзүнүн иши. Өткөндө баардыгын кетип калдыңар. Келип отурдук. Туура, туура, туура. Кааласа кетип калат. Азыр кааласам 2 мүнөттө кирем мен. Ооба, эң туура. Рамазан чыгып кетти. Акысы бар. Ушул жерден мен. Азыр кирем. Мыйзамда кирет. Жок, буяктан чыгып кеткен. Ар ким Даже сурабастан туура кылыш керек. Бизде отчет угасың койсоң. Отчет берип коелу. Шашылыш, саат 12 болуп атат, иштеш керек уже. Азыр эле зам. Кел, зам, мен алып барасың. Сессияны алып барасың. Мен төрага келип атат, мен алып Тарт! Анау, аяғынан эшиктин алдына тарт, келеді, тарт. Эгерде Мындайда бакыт. Эгерде Мен сиз жок, токтоп алып барбасаңыз, Силер токтоп тургула. мажбур эмес. Мына. Жок, Бакыт, токтоп Мына тарт, мына тарт. Элге сөз билесиңерби же саясат биле же неме, мыйзам биле, силер билесиңерби? Биз деле билебиз, туурабы? Мына төрага келди. Төрага келгенде сессияны баштайбыз дедиңер, төрага келди. Мына көз төрага өткөрсүн. Төраганы алмаштырганга өзү уруксат берем деп атат. Ошого жетпей ызылдап атасыңар. Эми биз эже кеңеш кандай маселени карашты Жок, колго салат. итаган. Сиз дагы, мен дагы, Айдар экен чечпейт. Кеңеш чечет. Процедура боюнча тезирээк. Азыр Маселе мен чечейин. Депутаттар кааласа, кеттик, обед кылабыз, эртең келебиз деген акысы бар. Ооба. Ошон үчүн биз элбиз. Көпчүлүк адам эмеспиз. Өткөндөн келип кетип калганбыз. Ушул эле кеңеш чечет баардыгын. Бүтүрүп коелу дедик. Мына Үсөн келди. Мына отчет кабыл алабыз деп атабыз. Эгер сиз отургуңуз келбесе, сиз дагы чыгышыңыз акыңыз бар. Я алам да, 5 мүнөткө барсам, 5 мүнөткө. Төрагаңар жок болуп атат го, эмне? Аз чакырабыз. Үсөн, кирчи. Мына 5 мүнөт турган. Үсөн, кир, кел. Биринчи күн тартибинде карап отурган маселелерге кол көтөрдүңөр, туурабы? Кел, кел, кел. Жок, биринчи кол көтөрдүңөр. Мына съемка бар, съемка бар. Туурабы? Өкмөттүн отчетун угайлы. Але. Кой, кеттим башынан. Жакшы. Ака, эң бетти. Я ушунча балтырат го. Мына Сен чоңойгондо барасың, балтырат. Мындай сен чоңой. Үйрөтпөң. Отур. Айнем, отур. Пачере, пачере. Отурчу. Процедура. Отурбай эле койсун. Болду, максатыңарга. Кандай? Кел, Ара, Төрага. губернаторго барам. Анан сүйлөшөбүз баары. Урматтуу Бир бияка жок. Бул жерде айыл сен айыл аяк чыгышың керек. Айыл өкмөттүн отчетун ким угат анда? Отчетту укпай деп атабыз. Биринчи анан айыл өкмөттүн отчетун кабыл алып Ол көтөрүп атасыз. Ой, көтөргөн жок. Биринчи мына телевидение тартып, Айдар ака, угуп туруң. Биринчи элдин кызыкчылыгын биринчиге коелу, биринчиден. Мен эмне элге каршы иштеп Сен биринчи төртүнчү маселе алга барбы, анда тыңдагыла. Сен бул жерде канча эл бар? 26 000 калк бар. Эч ким андай кылган жок. Ошолорду биринчи алып. Мен чыкмакчылык кылбагын. Айтып, өзүңөрдүн максатыңар биринчи кой. Биринчи элдин максаты го бул. Элдин максаты. Эмне келген депутат болуп силер? Элдин максаты. Элдин кызыкчылыгы үчүн келдиңерби? Айлыгыңарга бирдеге кайнап келдиңерби? Келип алып төрага талашпай, эркекче болсо. Кеңеш өзү. Мен айтып да мен. Бул отчет угайлы, башка нерсени угайлы. Анан төртүнчү маселеге кой берем. Аласыңар, мен жөн эле берем. Биринчи кол көтөрдү. Чечилди го, жеңилдигин таңберди, отуруп тур. Отур. Чечилди го. Чечилди го. Чечилген жокмун мен. Мен сизге тан бербейм эч качан. Адам эркек болуш керек. Жок, эркек бол, сага эмне бар? Отур, ал маселени чеч. Жок, отуруп сиз анда кылабыз. Анан эмне деп атасың өзүң? Мына камера тартып жүрөт. Камера. Өтө кыйын болду. Кашип адвокаты болгон, мындай болгон. Анда кылбаңыз сиз. Сага эмне? Отур, маселени чеч. Сиз отур. Кеңеш кайсы маселени калса, ошол чечилет. Мыйзам ушундай. Мыйзам боюнча алып боюнча алып барайлы, туурабы? Ал бирден депутаттар чыгарып, отурбай да, ошол элдин өкүлү болгондон кийин. Отурбай да, элдин чечип бергиле. Чыгбай отургула. Мына биз калтырып тезирээк чечип коелу. Сен маселеңди чеч. Замир ака, суроо керекпи? Жок, сен табышып ал жерге. Токтоп туруң. Токтоп туруң. Мына карасаңыз, Калгандан кийинчи колго салып коесуң сен. Жок, угуп туруңуз, ака. Кайсы маселени биринчи карайлы, урматтуу депутаттар деп. Замир ака, мына угуп туруңуз. Биринчи, мына карасаңыз, сизге чакырууга баары туурабы сессияга деп. Биринчи маселеде эмне барды? Үч маселени жөнөттү. Үч маселе эмне барды айтсаңыз? Мына мыйзам боюнча келген биз калган маселени биринчи карайбыз. Жок, уксаңыз, нелер барды? Жок, көрдүм, үч маселе бар. Жок, айтсаңыз, нелер барды? Отчет, кийинки жылдын бюджетин бекитүү, үчүнчү айлык акысы төрөгандык. Ооба. Азыр ака мындай кылбайлы, элдин кызыкчылыгын биринчиге коелу. Аны коюп бүттүк. Бекитейли. 2021-ди бекитейли, акчаны жаштан бөлүш тууралуу. Анан мен маселеме келгенде мен өзүм эмнеде добросовой отуруп берем. Айыл өкмөт кадимки угар атат, депутаттар. Маселени кайсы бирине биринчи карайлы, депутаттар колго салып. Силер карап бересиңер, карабайсыңар. Карабайбыз. Мына текшерт. Мына сенин маселең. Айлыгыңарга иш аткарбадыбы? Бедер сени аткарбадыбы же? Жок, сени иш менен деген жок. Же, Мали ака, сиздин айлыгыңызга быйылкы иш аткарбады, мен сени эмне? Сиздин айлыгыңызга асфальт болодубу? Ошо эсен балдан бери бирөө келбеди. Эч бала болбойт. Жок, бизде анан турасыңар го. Сен чыкпасаң, сен чык, басылып калат. Мен чыкпайм. Отчетун кабыл алып берсек болду. Мунун эмне болуп атат? Эркиндик берди. Жа, Бактияр, кир. Эркиндик берди. Рахмат. Силер сунушуңарды утам го мен дагы. Сен өзүң чече бербейсиң. Сеникин ортого салып, биз чыкпайбыз. Төраганын чыгып кетиш акысы бар. Любой депутат да. Төрага чыгып кетсек алып барам. Эми дейм да, өз укукту айтып атам. Жок, мен укугум чыгып кетет. Жок. Эми кааласа да, мына чыгып кетсек боло берет деген. Неме? Мен Жок, айла албайбыз да. Мындап атат. Элдин адамыбыз да. Чыгып кетет азыр. Түшүндүңбү? Өзүбүзгө укук жокпу бизге? Биз депутатпызбы, кимбиз? Кабинет мына биздин кабинет. Микрофон биздики. 4 жылдан бери депутат. Ушу сөздөрдү мен башта айтпадым. Депутаттар, элдер депутат, Баштан эмне ушул сөздөр болду? Эми 4 ай калганда ушунда бурда берем. Элди жаман көрбөйм. 4 жылдан бери. Нерсени колго салайлы, кол менен чечели. Жок, эми мындай. Мен сиз тарап, сиз кайда калам. Бирок 4 жылдан бери эмне кылып жүрдүңүз? Колго салайлы, кол чечели, кол чечели. Туруп алайынчы. Давай, давай. Биз эң акыры чыгайлы, биз эң акыры чыгабыз. Чыкса. Мыналар биз эң акыры чыгабыз. Мыналар чыксын, мыналар чыгып атат. Биз күнөөлүү болуп калбайлы. Жок, күнөөлүү эмес. Бу жерде депутаттар сразу кеткенге максыз бар. Кеттик, жүргүлө. Кайра кайра келе. Кеттик, жүрүш, э. Кылбаш керек мына нерсе. Кеттик. Ошко. Жок, ушу Абдуран ака, мыйзамды аз карай, чыгам эми. Азыр кайра чакырып сессия кылса, незаконный болуп калат мына жерде баары.